Пайгамбарыбызды жакындан таанып билели. Мухаммад — Аллахтын бизге жиберген акыйкат пайгамбары. Ал бардык жөнөтүлгөн пайгамбарлардын жана элчилердин эң акыркысы. Андан кийин эч бир пайгамбар келбейт. Бул туурасында Аллах Таала ыйык Куранда айткан: «Ма кана Мухаммадун аба ахадин мин риджаликум, валакин расулаллахи ва хатаман набийин, ва кана Аллаху бикулли шайин алима». Мухаммад силердин араңардагы эч бир кишинин атасы эмес, бирок ал пайгамбарлардын эң акыркысы жана Аллахтын элчиси. Аллах бардык нерсени анык билет. Ахзаб сүрөсү, 40-аят. Аллах Таала Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды кыяматка чейинки бардык адамзатына жана жин ааламына акыйкат исламды жеткирүү үчүн пайгамбар кылып жиберген. Мухаммад пайгамбарыбыздын чынчыл экендигинин эң чоң далили, эң чоң аят белгиси — бул ыйык Куран. Андагы терең маани маңызы жана маанисине кошо уйкаштыгындагы жагымдуулугу өз доорундагы менмин деген акындарды таң калтырган. Ошондуктан Курани Карим кыяматка чейинки келе турган бардык акылдуумун деген философтордун, акындардын, илимпоздордун баарынын акыл эстерин таң калтырган. Себеби Курани Карим — мужизалуу ыйык китеп. Эч бир жан Куран сыяктуу жеткиликтүү китепти эч качан келтире албайт. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам энеден туулган бойдон эч бир окуу жайда жана эч кандай сабак берүүчү жерде окуп таалим алган эмес. Ал мурда китеп жазганды да, окуганды да билбеген. Пайгамбарыбызга пайгамбарлык милдети жүктөлгөн убакытта ага бардык илимди Аллах Таала үйрөткөн. Мына ошондуктан пайгамбарыбызды жакшы тааныгандардын баардыгы пайгамбарыбызга түшкөн ыйык Куран ал Аллахтын сөзү жана пайгамбарыбызга берилген илим Аллах тарабынан берилген пайгамбарлыктын анык белгиси деп тастыкташкан. Ал 40 жашка жеткенде пайгамбар болду жана Аллах ага Жебрейил периште аркылуу аян кылып, Куран түшүрдү. Аллах Таала пайгамбарыбызга кыямат күнү Кавсар көлүн берет. Анын үммөтү Адам атадан бери жашап өткөн баардык үммөттөрдүн эң акыркысы, бирок бул үммөт акыретте эң биринчи болуп тирилип, алгачкылардан болуп жаннатка пайгамбарыбыз менен бирге кирет. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бүткүл адамзатынан мурун эң биринчи болуп кабырдан тириле турган инсан жана бейиш эшигинин туткасын биринчи болуп кармап ачып кирет. Кыяматта ага улуу шапаат кылуу мүмкүнчүлүгү берилет жана Аллахтын уруксаты менен ал шапаат кылат. Шапаат деген — мусулмандардын арасынан күнөөсүнүн көптүгү себептүү тозокко түшүп бара жаткандарды куткаруу үчүн пайгамбарыбыздын кыла турган дубасы шапаат деп аталат. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын салават саламдары болсун, анын үй бүлөсүнөн жана сахабаларынан Аллах Таала ыраазы болсун. Ошондой эле аларга түз жолдо, туура түшүнүктө ээрчиген кыяматка чейинки баардык келе турган мусулмандарга Аллах Таала тынччылык жана береке берсин. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.